Урматтуу мекендештер, бүгүнкү салтанаттуу иш чаранын катышуучулары, кымбаттуу кетмен төбөлүк туугандар, бүгүн дагы бир кубанычтуу саамалыкта сиздер менен жүз көрүшүп жатабыз. Өлкөбүздүн энергетика тармагында алдыга дагы бир кадам таштадык. Чейрек кылымдан ашуун убакыттан бери жалпы мамлекет үчүн көйгөй болуп келе жаткан электр тармагында дагы бир жетишкендикке күбө болгону турабыз. Биз бүгүн өлкөбүздүн өнүгүүсүндө маанилүү ролду ойной турган электр энергиясын өндүрүү жаатында дагы бир чакан ГЭСти, Кайнама ГЭСинин ачылыш аземинде турабыз. Алгач баарыңыздарды бул чакан ГЭСтин ачылышы менен чын жүрөгүмдөн куттуктай кетейин. Ылайым Кайнама чакан ГЭСи ак жолтой болуп, аркасынан дагы бир катар ГЭСтер ачылсын. Албетте, бул чакан ГЭСтин ачылышы өлкөбүз үчүн абдан маанилүү. Анткени өлкөбүздөгү электр энергиясы жаатындагы көйгөйлөрдү чечүүдө эң биринчи кезекте электр кубатын өндүрө турган ГЭСтерди куруу маселелери турганын жакшы билесиздер. Кайнама ГЭСинин кубаттуулугу анчалык чоң болбогону менен, өлкөбүздүн өнүгүүсүнүн дал ушул этабында мындай демилгелер, мындай иш аракеттер башка ишкерлерге, инвесторлорго дем берери, үлгү болору турган иш. Урматтуу токтогулдук туугандар, калайык калк, Кайнама чакан ГЭСтеринин курулушу 2022-жылы октябрь айында башталган. Чакан ГЭСтер дегеним, бул каскад эки чакан ГЭСтен турат. Мынакей, 2 жылга жетпеген мезгилде каскаддын биринчи ГЭСи пайдаланууга берилип жатат. Азыр эле мына Көк Арт чакан ГЭСин дагы ачып келдик. Бул биз үчүн дагы бир ийгилик. Бул Кайнама ГЭСинин курууга жумшалган инвестициялык каражат 9 307 000 АКШ долларын түзөт. Анда Райффайзен Ландесбанк, Стейер Марк банкынын жана Кыргыз Орус өнүктүрүү фондунун салымдары бар. Буюрса, Кайнама чакан ГЭСи Токтогул районунун ири салык төлөөчүлөрүнүн бири болуп калат. Токтогул району ГЭСтердин мекени болгону менен, райондун калкын электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыздоо маселелери боюнча көйгөйлөр дагы деле бар экени, албетте, өкүндүрбөй койбойт. Кайнаманын жалпы кубаттуулугу 9,6 мегаватты түзөт. Жылына 39,2 миллион киловатт саат электр энергияны иштеп чыгып, Үч Терек айыл өкмөтүнүн жана Кара Көл шаарынын бир бөлүгүнүн жашоочуларынын электр энергиясына болгон муктаждыктары толук канааттандырылат. Урматтуу кыргызстандыктар, учурда биздин алдыбызда аймактын энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуу боюнча дагы көптөгөн милдеттер турат. Кайнама чакан ГЭСи сыяктуу көптөгөн ГЭСтерди куруп, ишке киргизүү менен биз милдеттерди аткарууга толук күчүбүз жетет. Келечекте ушул сыяктуу долбоорлорду Орто Токой жана Папан суу сактагычтарында ишке ашыруу пландаштырылып жатканын, тиешелүү келишимдерге кол коюлуп, жакын арада бул объектилерде дагы ГЭСтер курула баштаарын дагы бир жолу айта кетейин. Биз келечекке үмүт, жакшы тилек менен карашыбыз керек. Бүгүн Токтогул районунун эли үчүн, жалпы журтубуз үчүн майрам күн десек болот. Себеби Кайнама ГЭСинде электр энергиясы өндүрүлө баштайт. Жогоруда белгилегенимдей, энергетика жаатында өлкөнүн кайсы жеринде болбосун алдыга жылуулар болсо, ал биз үчүн чоң жетишкендик. Буюрса, өлкөнүн энергетика жаатындагы адистери бара бара такшалып, мол тажрыйба топтоп жатышат. Учурдан пайдаланып, долбоорду ишке ашырууга болгон күч аракетин жумшаган жарандарыбыздын баардыгына ыраазычылыгымды билдире кетейин. Бул ГЭС Кыргызстандын өнүгүүсү жана өркүндөсү үчүн өз салымын кошо берсин. Кайнама ГЭСи бул аймакка жарыгын чачкан ак жолтой ГЭС болсун. Баарыңыздарды Кайнама ГЭСинин ачылышы менен дагы бир жолу куттуктап өтүүгө уруксат этиңиздер. Рахмат. Амансыздарбы? Жакшы турасыздарбы? Мына эми куттуу кез болсун. Рахмат. ГЭСтерибиздин ачылышынын башталышы болуп атат мына. Рахмат. Өткөндө Таластан Баласарын ачтык элек, Чүйдөн Ысык Ата ГЭСин ачканбыз, эми бүгүн мына Жалал Абадта эки ГЭС ачтык. Мындан ары, Кудай буюрса, салынып аткан ГЭСтер только ачылуу менен өтүп турат буюрса. 60ка жакын ГЭСтерибиз бар ушундай. Анан эң чоң ГЭСибиз Камбар Ата 1, билесиңер. Аны бул 1,5 жыл, 2 жыл мурун баштап алганбыз. Келе жаткан жылы уже плотинасын баштайбыз. Ал да бир 7-8 жылда бүтүп калат буюрса. Ал бүткөндөн кийин анан электроэнергияны чет өлкөдөн импорт кылып алып келбей калабыз. Биз азыр 3-3,5 миллиард кыштын күнү кошуна өлкөлөрдөн сатып алып атабыз. Мына өзүбүз суунун башында туруп, мына суусу жок өлкөлөрдөн сатып алып атабыз. Казакстан менен Өзбекстандан, мына Түркмөнстандан. Анан быйыл Россиядан да алдык, Россиядан да алдык окшойт быйыл кышында. 800 миллион. Мынакей, ошентип. Ушунун баардыгын 30 жыл мурун куруп койгондо мындай кыйналбайт элек, чет өлкөдөн импорт кылбайт элек. Бирок эми дагы кеч эмес, ошону тез арада бүтүрүп алышыбыз керек деп атабыз да. Рахмат. Буюрса, баары жакшы. Эмне көйгөйлөрүңөр бар, токтогул, айта бергиле. Көйгөй жок, баары эле жакшы. Жакшы. Көйгөй жок. Рахмат. Ооба. Көйгөй жок деп айтпагыла деп койгон жокпу? Эки ооз сөз бар, айтпагыла деп. Айтыңыз, айтыңыз. Биринчиден, ушу сиздин жетекчилигиңиз менен азыркы мезгилде республикада, мамлекетте өнүктүрүш үчүн, аны бекемдеп, чыңдоо үчүн жасап аткан аракеттериңизге абдан чоң баа берип, чоң ыраазы болуп атабыз. Эми биз сизди дайыма колдойбуз. Могу ГЭСтердин курулушу деле ушул биздин мурдагы жетекчилер, өтүп кеткен жетекчилер бул мамлекеттин келечегинде бул энергетикалык керектөөлөр көбөйөрүн билишпесе керек. Бул эгер мурдатан башталган болгондо, анда далай иштер бүтүп калмак экен эмес. Ушул иштерди мындан ары да улантыңыздар, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ушул жүргүзүп аткан иштериңиздерди Кудай колдоп эле, кечээ тиги кабинет министринин башчысы айтып атат го, эл бир секирип кылабыз деп. Ансыгарында буюрса, ошондой секирип болуп эле дагы жакшы замандарга бара берели. Биздеги азыр өзгөрүштүү болуп аткан иш, бизде өзгөрүш мурунку айыл өкмөт болсо, азыр Иманалиев болуп калды. Үч жаңы мектеп азыр курулуп атат. Мындай тарыхта болгон эмес. Ишиңизге ийгилик каалайм, аман болуңуз, элде жүрө бериңиз, бирок курултай жүрүп өнүктүрүп коюңузчу, сизден суранып. Апалардын атынан да бир жакшы каалоо тилек айтып коелу. Мына бүгүн Токтогул жергесине сиз аябай жакшы мезгилде келдиңиз. Биз 100 жылдык мааракени тосуп учурунда сиз менен жолугушуп отурабыз. Биз абдан кубанычтабыз. Мына апалардын атынан сизге чың ден соолук, узун өмүр, ишиңизге мындан ары дагы албан албан ийгиликтерди, ушу элибиз дайыма сизди ушинтип колдогон, ушундай жакшынакай маанай, жарык жүздө жүрүшүңүздү каалайбыз. Азыр сиздин келишиңиз менен биз дагы кубанып, сиздин дагы жүзүңүздөн ушундай нур төгүлгөндөй болду. Дайыма ишиңиз илгери болуп, аман болуңуз каякта болсоңуз. Жалпы энелердин атынан, Үч Терек айыл өкмөтүнүн ак элечек апалары сизге дайыма чың ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Аман болуңуз, аман болуңуз. Бир гана нерсе, биздин эле район эмес, бүтүн эле кыргыздын булуң кускагында ушул көйгөй бар. Жерлердин баары участкага, үйлөргө, салдыгга тартылып берилип атат, дыйканчылык азайып кетип атат. Ошон үчүн бир сунушта, башка райондорду билбейм, мына биздин райондо жер аябай тар, басып көчүп чыккан энди адырга кайрака туруп калды. Көп этаждуу үйлөрдү куруп берсеңер, мына муундар көбөйүп келатат. Азыр беш алты балалуулар үй жок жүрөт. Ушуну бир эске алып туруп, ушул көңүлгө алып туруп, депутаттар менен чогуу, командаңыз менен ушул маселени бир чогуу чечип берип койсоңуз, жакшы болот эле. Бир туура маселе көтөрдүңүз. Мына мектеп, бала бакча, жол дегенди айтпай эле койсоңор болот. Аны биз көкүрөктө турат, мээбизде турат. Ал баардыгын ушу алдыда келе жаткан 3 жыл, 5 жылдын ичинде андай проблема болбойт. Анан экинчи суу маселесин айтып атасыңар. Суу маселесине да акчаны жылда бөлүп атабыз. Эми баардык айылдарды республика боюнча бир жылда бүтүрүп коюш кыйын экен. Улам жыл сайын улам кетип баратабыз. Ал эми бийик кабат үйлөр боюнча мына көрүп атасыңар да, мына жакында 5000 адамга ушу Бишкектен, тиги Жалал Абадтан, Караколдон, Нарындан болуп отуруп 5000 үй бүлөгө быйыл беребиз. Эмдиги жылы бир 10-15 миң үй бүлөгө беребиз. Биздин кетпен бир эске алып коебуз. Айылдарга чейин киребиз, анткени биз жерди азыр бөлбөйбүз үй салганга. Баягы айдоо жерлерди бир кулачок жер бербейбиз азыр, анткени жерлер тарып баратат, адам саны өсүп баратабыз. Мына 7 миллионго жеттик, дагы бир 3 жылдан кийин 8 миллион, 9 миллион, 10 миллион болобуз. Анан кийин. Адам көбөйгөн сайын жаак көбөйөт, билесиңер, тамак аш керек болот. Биз өзүбүздү өзүбүз буудай менен камсыз кыла албай калдык. Бүгүн 60%ын орустар менен казактардан сатып алып атабыз. Мына буудай менен, бир эле буудайды айтайын, дагы башка тамактын түрлөрүнөн сатып алабыз. Анан бере берсек, мындай капталды көздөй кете берсек, анда кийинки муундарыбыз ачка калат да. Ошон үчүн бийиктикке кетишибиз керек. Айылга дагы керек болсо бар беш этаж үйлөрдү салабыз. Мына жер чечилген жердин баардыгын эле баштап атабыз. Мына кечээ күнү Ошто, анан Таласта баштап келдик. Жер чечкиле, мына Токтогулдун акими барбы? Аким, жер чечкиле, сразу беш этаж, тогуз этаж үйлөрдү баштайбыз. Жердин почвасына чечкиле, ме деп туруп ГИКке бергиле жерди, мына биз баштайлы. Ошо эртең чечсең, бүрсү күнү баштатып. Төрт этаж.